Министрлер кабинетинин төрагасынын токтомуна ылайык, министрликтердеги орун басарлардын саны 9га кыскарат. Чечим чыккандан кийин бир ай аралыгында ишке ашырылышы кажет. Орун басарлардын эң көбү экономика жана коммерция министрлигинде болсо, калгандарына 3-4 жетекчилер туура келет. Экономика жана коммерция министринин 8 орун басары, финансы министринде 6, айыл чарба министринде 3, маданият министринде 5, тышкы иштер, билим берүү жана илим менен санариптик өнүктүрүү министрлеринин 4 орун басарлары бар. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөлдөө менен өзгөчө кырдаалдар министрликтери бирден орун басары кыскарганы белгилүү болду. Бобек Ачыкеевтин 4 орун басары болсо, санарип тармагын тейлеген 1 орун басарлык орун бар болгон. Бирок анын орду бош тургандыктан министрлик ошол кызматты жоюп салууну туура көргөн. Кыргыз патент агенттиги дагы ушундай эле тартип менен кыскарууга барган. Чындыгында биз президентибиздин жарлыгы чыккан 21 жылы 2 декабрда номер 541 жарлык менен мамлекеттик бюджетти эффективдүү пайдалануу боюнча чаралар көрүлсүн деп. Ошол эле кыргыз патенттин санариптик өнүктүрүү боюнча орун басары кыскартылган. Ал милдеттер болсо биздин дагы бир башка орун басарыбыз бар, ошого жүктөлүп, ошол иш алып барып жатат. Аткаруу бийлигинин органдарынын ишин оптималдаштыруунун алкагында агенттиктер менен кызматтардын директорлордун орун басарлары дагы кыскарышы керек. Токтомго ылайык 14 штат кыскарат. Кызматынан бошогон жетекчи орун басарлардын милдеттери башкаларына бөлүштүрүлөт. Жетекчилердин санынын кыскарышы менен бюджеттин чыгашалары да азаят. Үнөмдөлгөн акчалар кайра эле тармактын кем каржыттарын толуктоого жумшалат. Бүгүнкү кыскартылып атканы туура. Эми 8 орун басардын бир министрлик эмне кереги бар? Ошо бир 3 орун басар ашып кетсе, бир 4 орун басар калтырса болот тармактарына карап турупчу. Кеп санында эмес, ошолордун иштегенинде да. 3 орун басар менен дагы 8 орун басардан да жакшыраак иштесе болот мисалы үчүнчү. Алардан ошол тийиштүү мындай бир жоопкерчилигин карап, алардын жоопкерчиликтүү бир талап кылып туруп, анан жумушун бир нукка салып ордуна коюп кетсе, менимче жыйынтык болот. Үнөмдөлөт эми ошол мисалы үчүн бир 10-15 мамлекеттик органдын бирден министрликтердин замдарын же экиден замдарын орун басарларын кыскартылган болсо эми мисалы үчүн мүмкүн бир 50 миллион же 100 миллион үнөмдөлөттүр мындай алып караганда. Министрлик менен административдик ведомстволордун жетекчилеринин орун басарларынын санын кыскартуу токтому президенттин республикалык бюджеттин чыгашаларын оптималдаштыруу, мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын бюджеттик каражаттарды натыйжалуу пайдалануу жарлыгын ишке ашыруу максатында кабыл алынды. Дүйшөн Шаршенбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.